Эрмек, вируска каршы иммунитетибизди кантип чыңдайбыз деген суроолор келип жатат. Дарыгер катары мен дайыма биринчи иретке кыймыл аракет, убагында уктоо жана туура тамактанууну коем. Экинчи ирет биз иммунитетибизди чыңдаганга жардам беришибиз керек. Мисалы, витамин D иммунитетти чыңдайт. Экинчиси бул омега-3. Мен дайыма Норвегиянын омегасын сунуштайм, себеби алардын сапаты аябай жакшы. Мисалы, биз үй бүлөбүзгө ушул Розита компаниясынан алдык. Анын ичинде витамин А, витамин D жана омега-3түн ичиндеги DHA, EPA составы бар. Анын көлөмү абдан жакшы, 1293 миллиграмм. Бул биздин иммунитетибизди чыңдаганга жардам берет. Кийинкиси шиповник. Анын курамында көптөгөн микроэлементтер бар, вируска каршы күрөшкөнгө жардам берет. Акыркысы бул куркумин адванс. Анын өзгөчөлүгү биздин организмге антиоксидантный, бактерияга каршы, вируска каршы, сезгенүүгө каршы жана кимде өттүн өнөкөт оорусу жана жировой гепатоз болсо дагы, желчегонный эффектиси бар. Азыр жубайым экөөбүз ушуну ичип жаткан учурубуз. Эгер сиздер дагы иммунитетти чыңдоону кааласаңыз, кайсыл жерден алууну мен белгилеп кетем. Ушул кошумча тууралуу консультация беришет.